purkurat karat terengus bulek bulek. Саң сарбы. Менин атым Эрмек. Фамилиям Нурдин улу. Мен 2 бир тугам. Эжекем 9-чу класс. Эжекем болсо аты Эльвира. Биз арчевичкте эле квартира жашайбыз. Ал бир эле комнат. Мен өзүм 6-чу класста окуйм. Ушул арчевичкте эле Баха көчөсүндө 93-чү орто мектепте эле окуйм. Өзүм көп конкурстарга чыгып, көп орундарды алгам, биринчи орундарды алгам. Мен Манаска биринчи классыман баштап кызыга баштагам. Манастан Бөбөктай деген неме болчу, концерт бар болчу, конкурстар бар болчу, ошолорду утуп биринчи орунду алгам. Эң биринчиден районду утуп алгам, анан областты утуп алгам. Мамдар повардыкын окуйт, бияктан элечи. Мамдар поварга кеткенде мен үйдү жыйнап, таптаза кылып, тамак бышырып коем мамдарга. Идиштерди жууп, анан кечинде келгенде чогуу неметебиз, жейбиз ал тамакты. Атамды 4 жашыман эле көрбөй калгам. Атамдын элесин да билбей калгам. Бирок айылда, биздин айылда, мамдын айылында китепти жазаптыр, өзүнүн сүрөттөрүн, альбомунчу. Ошол альбомду мен алып дайыма карайм да, папамды. Бирок канча деле билбейм да. Мама эле мага неме атадай апам жакшы неметет, жакшы карап бизди. Мынтип атам жок болсо да мамам бар болуп калганына сүйүнөм да, шүгүр. Ата энени кичинекей кезден эле неме этиш керек экен, аны баркташ керек экен да, баркын бийиш керек экен да. Көрк ата энелер бар да азыр ичип кетип калышат да балалар үчүнчү. Биздин немебиз, милдетибиз бир гана эле окууда. Окуш керек, ата энени жакшылап тилин угуш керек, эмне кылса ошону кылыш керек да. Балдар чоңойгон сайын өзгөрө берет, алар ошондон неметип жанагы ислам динине барыш керек, анан неметип мечиттерге барып намаз окуп туруш керек дайыма. Мен чоңойгондо эми ар ким ар кандай ойлой берет, эми кичинекей кезиндечи. Мен чоңойгондо милиция болгум келет да, милиция же болбосо депутаттарды болуп неметким келет. Бирок ага кичинекей кезинен эле баштап окуш керек эмеспи? Кичинекей кезимен эле окуйм да. Чоң-чоң китептерди, үйдө толтура китептер бар. Мен үчүн үй бүлө бул эң чоң эле нерсе. Үй бүлөмү буза албаш үчүн ар кандай нерсе кылам мен делечи. Апам да кедир албаш үчүн, апам жүрөгүн оорутпайын деп ар кайсы нерсени кылам.